мына ушул архитектуралык комплексте толугу менен айнектер жаңыртылды. Мындан тышкары бул жердеги мрамор плиткалардын баардыгы тең реконструкциядан өткөрүлүп туруп кайра өз ордуна төшөлдү. Андан ошону менен катар эле ушул жерден суу менен атырылуучу фонтандар жана от менен атырылуучу фонтандар дагы орнотулду. Буга ылайык бул жерде ошол фонтандык системанын ичиндеги түтүктөрдүн баардыгы 100 миллиметрлик түтүктөрдүн баардыгы тең жаңыртылды. Ошону менен катар эле эгерде көрүп турсаңыздар, Бишкек жашыл курулуш ишканасы тарабынан жашыл майсаңдар отургузулуу менен катар ар бир арканын ичинде жалпы жондон 26 даана арка бар. Мына ошолордун арасына гүлдүү бактар отургузулат. Алардын дагы челектери алынып келинди. Нар жагында болсо гүлдөр отургузулуп жатат. Бишкек жарык ишканасы аркылуу фонардык столбтордун баардыгы тең орнотулуп, жарыктандыруу иштери дагы жасалууда. Жалпы жондон санай турган болсок, бүгүнкү күндө 90% жумуштар аткарылды. Ардак кароол тура турган жер дагы толугу менен жасалгаланды. Ал жерде сиздер көрүп жаткандай, кышында жылуу боло тургандай, жайында салкын боло тургандай кондиционер орнотулду. Мындан тышкары тосмолор дагы жаңыртылды. Аны менен катар эле монумент дагы азыр жаңыртуу иштери жүрүп жатат. Толугу менен тазаланып туруп, азыр эң негизгиси жана колодон жасалган эпизодтордун баардыгы тең орунда орнотулат. Ошону менен катар эсиңиздерге сала кетейин, могу жерде песка очиститель деп коет экен, песка струйный очиститель деп коет экен. Ошондой ыкма менен имараттын толугу менен сыртындагы ак мрамор тазаланды. Анан галереялардын ичи дагы өзүнчө дизайн менен бир сыйра тазаланып, акталып, сырдалып, демонтаждалган жерден баардыгы тең алынып, жаңы дизайн менен бул жер дагы өзүнчө бир чоң жакшынакай жерге айланат.